Алыкул Осмонов боюнча өтө чоң сөз болду. Алыкул Осмоновду мен күйарманымын, абдан ушунчай жакшынакай көргөн акынымын. Ошон үчүн Алыкулдун улуу сөзү бар: «Берчи мага жарым кашык музыка, сен ооруба, мен ооруйун, ата журт», — деген ырлары бар. Анын сыңарындай мына анча мынча ырын окуп берейин мен Алыкулдун. «Мен Алыкул ал эмесмин, башкамын. Башында алар, мен түбүндө асканын. Ээрчийм, бирок кадам шилтөө ойдо жок. Мага керек ажык жол таап басканын». Айдай деген кызга абдан сүйүп калат, сүйдү. Ошон үчүн ал жүрөгүн берип: «Сүйүү жүрөк кан экен, сүйүү өмүр бак экен. Сүйүүнүн оту мендеги, сенде дагы бар экен. Эгер болсо сенде да, неге өчүп калды экен?» — деп, бир ушундай ырларды Айдай деген кызга арнаган экен. Дагы бир ушундай жакшынакай ыры бар: «Сүйүүнүн көзүң көрбөс түрлөрү бар, сүйүүнүн кулак укпас үндөрү бар, сүйүүнүн жыпар жыттуу гүлдөрү бар, сүйүүнүн черте турган күүлөрү бар», — деген ырлары бар. Ушундай бир Алыкул Осмонов улуу акын болгон. Бул кишинин жан дүйнөсү бүгүн кичине жаңырды, арбагы анча мынча которулуп алды. Ошон үчүн Алыкулга чоң рахмат дейбиз, бизге чоң илимди калтырып кетти.